Мал ферма, уйларды айдап келдик, туугандар. Россия, Сахалин. Могул жактан кирет, азыр ичинде дойка кетти, дойканы тартабыз. Ты снимаешь, сколько. Мына ичинде уй таап атат. Ты вылаживаешь, что, блядь. Мына комбикорм берип атат. Комбикорм валяет. Мына мынау менен салып, мындай кылып жем берилет, туугандар. Мына кыргыз элим, уйлар көрүп атасыңар. Голштинский порода, 35-40 литр сүт бериш керек. Ошондой. Эми азыр 25 андай берсе керек булар, 25-30 или 35 андай, туугандар. Жайлоодо, Россияда. Азыр дойкаларыны да барып тартып көрсөтүп берем. Видеонун башында көргөнүңөрдөй. Обязательно лайкты басып, подписаться кылып, кнопканы эзип, катталып коюңуздар, туугандар. Шу видеого 5000 лайк чогултайлы. Баштадык анда. Азыр барып сарайларында полный тартып көрсөтүп беребиз. Билесиздер, Россияда, Сахалинде өткөндө да бир видео тарткан элек, ошондо адамдар келди, туугандар. Ошолор менен да интервью кылып эметип беребиз. Аэропорттон тосуп алып келип, документтерин бүтүрүп, бар жогун кылып берди, иштешип атат. Бир семейный келди, туугандар. Дагы келүүчүлөр болсо сүйлөшөбүз. Номер калтырам астына. Азыр жумушту көрсөтүп берейин. Ассаламу алейкум. Мына, туугандар, камчынын алдына келдик дагы. Интервью алганда жөн чакыр болбой калды, туугандар, мындай самса эметип. Жөн келбей калды. Жөн келбей калды Долинскийде. Долинский шаарында. Ошол жумуш боюнча. Чай деп, самса эме боюнча биз дагы келбей, биз дагы көтөрүлүп калганбыз. Көтөрүлүп калганбыз дейт. Эмне болуп атат? Жумушка кандай кылып келсе болот, документтер? Жумушка азыр как раз адам керек да бизге. Мен кечээде чалдым эмеден, ошо алиги эстегендердин номерлери бар болчу, чалсам эч ким албай койду. Азыр бизге саганчы менен скотник бала керек. Уй сааганы, уй бакканы. Семейный, ооба, уй баккан. Адам керек дейт, туугандар, көрүп атасыңар. Зарплатасы саганчыны 60 000ге чейин, 50, 55, 56, 57, 58 алгандарды көрдүм да. Скотниктердики 50 000, 51, 52 ушундай. Мен ушундай алып атам да өзүм. Жок. Айта кетчү нерсе, туугандар. 2 күн иштеп, 2 күн выходной болот. Мына 2 күн выходнойдо мына азыр балык сезондо мына иштеп атат. Күнүнө 10 000ден. 8000, 5000 ар кандай таап атабыз эми, балыктын келишине карап. Мына көрүп атасыңар, айына. Эле айына 100 000 кайрып койсоң болот, ушинтип подработка кылып иштесеңчи. Дем алышта көбү жатабыз да, тамак аш, квартплатабызды эме кылгандан кийин. Ушундай болуп атат дейт. Келем дегендер келе бергиле. Ооба. Пообщение договор болду. Кубага эмне дейсиң? Кубага салам дейсиңби Кыргызстандан? Салам, салам, салам. Баарына салам. Долинскийде вокзалдын алдында самсакана, туугандар. Мына эле самсадан жейин. Номер калтырып коесуз, камчынын номерин. Салам алейкум. Бар го. Номери бар. Салам алышпай да. Анан жумушка келе тургандар кылгыла да, квартираңар, документиңерге жардам берет, келе турганыңар. Ооба, прописка Жазгыла. как раз прописканы кылып берет экен, акчасын айлыктан кармап калат экен. 120 сом, 120 рубль самса. Мына, туугандар, көрүп атасыңар, могул жер Сокол деген. Сол жерде дагы иштеген адам бар мына. Акыркы видеодон бери мына күз келип калды, туугандар, сентябрь болуп. Адам алып атат мына. Ушул адам ушул жердегидей дыйканчылык кылам дейт. Кандай пландар бар Кыргызстанга барып? Өзүң эмне кылып, өзүң пример кылып. Бул жерде мына үйрөнүп атам дейт, ушу Сүйүн деген Жалал Абад базар коргондон, туугандар. Өткөндө чакыргандан кийин жана эки адам келди, Сүйүн. Бүгүн келди, ошо иштеп атса. Жанагы шал менен кемпир келген да, жаш, мындай жаш улуураак, туугандар. Келе турган болсоңуз, ушул жер, мына бул жерден квартиралардан берет. Ушундай, кыргыз элим.